Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисте айтат: "Инна Аллаха табарака ва таала фарада сияма рамадана алейкум." Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисте айтып атат: "Аллах таала силерге Рамазан айында орозо тутууну парз кылды. Ва сананту лакум қиямаху." Мен болсо силерге ошол Рамазан айында түнкүсүн таравих намазын окушту силерге сүннөт кылып бердим. Фаман сомаху, кимде ким Рамазан айында орозо кармаса, оқомаху, жана Рамазан айында түнү менен тахажжуд окуса, таравих намаздарына келип таравих намаздарын окуса, иманан ва ихтисабан, ошол орозону тутканда дагы, таравих намаздарын окуганда дагы Кудайга ишенип, чын дили менен Кудайга ишенип тутуп, Кудайга ишенип намазын окуса, ва ихтисабан, чын дили менен Кудайдан сооп үмүт этип орозо кармап, сооп үмүт этип таравих намаздарын окуса, хаража мин зунубихи каяумин валадат хуммуху, анда ал адам күнөөлөрүнөн энесинен тууганда кандай болуп таптаза мойдон, наристе мойдон эненин курсагынан түшкөн болчу болсо, кимде ким Рамазан айында ушундай ниетте орозо кармап таравих окуса, ал адам энеден туулган, жаңы жаш туулган баладай болуп туруп, күнөөлөрүнөн таптаза болуп арылып калат деди. Бул хадисте имам Насаи жана имам Ахмад риваят кылып атат. Имам Ахмадты билесиздер, бул 4 мазхаб башчынын бирөөсү.